Камераға ушул жерде, мына ушул жерде балдар 85, быйыл 10 жылдык бар экен да. Мына Чомон эке, сиз келип катышып калдыңыз. Жакшы аксакалдык катарында бир ушу балдарга каалоо. Ушу өзүңүздүн Кызыл Көлдүн балдары мына. Эми Мына наракка карап туруп тартсаң, мына 10 жылдык мектеп, мектептин жанында спортзал, сүймек неме кылган. Мына ошо, мына балдар үлгү алып Өзү сүйлөсүн. Азыр байкем сүйлөйүнчө, бир жакшы сөз сүйлөп коюңузчу. Эми балдар, мындай да, бул ар бир адам мындай коопсуздук кылганга жетиштүү. Бул акыретте бейиштик нерсе да. Кимди ушундай көпүрө салып, жолду оңдосо дейт, ал акыретте бейиштик болот экен. Биздин кыла турган ишибиз ушул өзү негизи. Биз 20 жылда тайраңдап, тансага түшкөндөн көрө муну, ушуну кылып Эң туура. Өткөн адамдардын соогу бүт силерге барат, 85тин балдарына барат. Бул мындан кийинки балдар да силерге окшоп дайыма ушундай иштерди кылып жүрүшкө Алла Таала насип кылсын. Ушундай инициативаларды көтөрүп, Кызыл Көлдүн балдары деген атка конуп, Кызыл Көлдүн жолу оңдолгон, сонун болгон деп, өкмөткө карабай өзүңөр уюштуруп кылганга аракет кылганыңарга мен, Алла ыраазы болсун, мен ыраазы болдум, көрдүм баардыгыңарды. Рахмат, чоң рахмат. Бар болуңуз, сиз да убагында видеого тарткан эмес.